Мырзалар, биздин көршүлөр амансыздарбы? Кыргызстанда болуп көрбөгөндөй жаңылык болгондо дагы өзгөн шаарында. Биз бүгүн Меридиана ресторанында турабыз. Меридиана ресторанында мен силерге жайгашкан адресин айтып өтөйүн. Мырзаке Өзгөн жолунун так ортосунда жайгашкан. Биздин адрес: бизде эки зал бар. Биринчи залыбызга 600 инсан, экинчи залыбызга 500 инсан батат. Биздин өзгөчөлүктөр: бизде чайкана жана фуршет жана намазканалар бар. Биз сиздерди баарыңыздарды жакшы көрөбүз. Меридиана ресторанынын эшиги сиздер үчүн ар дайым ачык.